Preview. Не может быть ограничен доступ журналиста к информации, представляющей общественный интерес, затрагивающей права, свободы и законные интересы граждан. Статья 4. Закон Кыргызской Республики о защите профессиональной деятельности журналиста. Кандай сары? Тамекини тартсаң. Саламатсызбы? Кандайсыздар? Не сахар берүүсү, мен атым Умар Даданов. Эмне сумма чыгарып бересиң? Карасаң, интернетке кирсең эле не сахар, не сахар. Мындай кыйын болуп эле, баарын эле өзүңөргө чечим чыгарып алып эле, биз жакшы, биз тазабыз. Санэпидемстанция боюнча элге таза тамак жасап бериш керек. Ар жакта дөңгөлөгү жатат, эже. Атыңыз ким? Жыргалбек. Успокойтесь. Жана мен сенин телефонуңа алып чалып атам. Барбы? Демеси. Баардыгы бар. Сертификат бар. Полный бар. Preview. Салам алейкум. Проект «Не сахар», мен атым Умар Даданов. Кандай сары? Тамекини тартсаң. Эмне тамеки чегип атасыңар? Э. Тамак аштын жанындасыңар да. Э. Кандай зор? Не сахар берүүсү, менин атым Умар Даданов. Шеф повар бар? Жок. Сизби? Саламатсыздарбы? Кандай зор? Не сахар берүүсү, менин атым Умар Даданов. Кандай зор? Тынччылыкпы? Келип калдыңбы эми? Кандай шартта биздин элибизге тамак жасап берип атасыңар деп? Бул кухня жасап албайсыңарбы, я эжеке? Иә. Кухня жасап албайсыңарбы дейм. Өзүңөргө шарт түзүп, таза жасаганга. Биз жаңы эле болдук эле да, балам, ошон үчүн алып атабыз да. Бүгүн анысы майрам болуп кетти да. Ошо майрамдын өзүңөр майрамдычы. Эмне мусор буякта турат, э? Ушунча жакын турабы тамак ашкан? Бияңгырда пакет турат. Суу болуп кеткен го. Кимдин апасы чалып? Телефон кимдики? Тартып койчу. Апасы чалып. Негизи бияка телефон алып киргенге болбойт да. Жашынакай кылып жасап берип атасыңар, э? Ооба. А тиякта болсо жасалып аткан жериңизди карасаңыз, ар жактан. Ким болот? Балдар тамеки чегип туруп жанында. Бизде негизи ал бизде иштеген балдар тамеки чекпейт. Чекпейт да, ал может сырттан эле бир нерсе кылып келсе, тамеки чегишпейт да. Сырттан келип Кайсы бала? Жок, ошо сурап эле кетип калбаса да эми кыласың. Кандай? Жок, биякта карабайсыңарбы? Ии да. Эми мындай да барам. Биз деген жаңы ачылып, ара жаңы ачылганда мындай жаңы эле болго башталгандан кийин майрамга туш келип калдык да. Анан майрамга туш келип калып эле, анан азыр ушундай болуп калып эми биз деле оокат кылалы деп турачы. Книжкалары барбы? Медицинский книжкалар бар. Эттерди каяктан аласыңар? А, булардын ол сертификаттары да бар мендечи. Кайдан алып атабыз, же базардан алганыбыздын жанагы алып аткан базарда. Жакшынакай кылып бергениңерге караганда тигил жактын шартын карасаңар, жүрсөңүз көрсөтөйүн. Жүрсөңүз. На, ушундай шарттабы? А тиякта жасап берип аткан арды карагыла. Мындай да болгон, булчу азыр жаңы ачылганга киши Бияктарды көбөйүп карасаң, кеткен, жок. киши көбөйүп кеткенден эле ушундай болуп калды. А так биз, мен өзүм антип болбойм, негизи таптаза болгон да, себеби дегенде мына залда киши көбөйүп кеткен үчүн эле булар жетишпей калды. Эт Эки эле халалбы? бала иштейт. Эт халал? Халал болот. Шартын эле Албайсың, караңыз, тариф кандай албай болуп атканын. Мындай да Бул болот. жерде тряпкаларыңарды полный карагыла, ар жакта дөңгөлөгү жатат, эже. Атыңыз ким? Иә. Айым. Ай, мен сага Айым эже. Оо. Тиякта дөңгөлөк жатат, тиякта көмүрлөр, Мен, биякта бала, мен тамеки сага чегип турушат эми. Тамеки чеккенге биз ал балдар Коробка. Эми мындай да болот, туура түшүнсөң. Эми байке, сиз чегип аттыңыз беле? Бизде иштеген, Тамекини бизде сиз иштеген чегип балдар, аттыңыз бизде беле? иштеген балдардан чекпейт. Иә. Ким чегип атты эле? Оң карагылачы, шартын. Эй, балам, мен сен мына туура түшүнсөң, биз жаңы ачылдык. Анан жаңы ачылган момент. Бияктарды тартып койчу. Байке, достор. Киши келип басып калды да, балам. Ошондойчу. Жок, түшүнүп атам, мейли. Силерге кишилер келсин. Эже. Эжеке, кетип калды. Мисалы, биздечи, балам, калк, биз базардан алган ошо базарда адамдардын эле оозу менен кошо алабыз негизичи, баары таза эле негизичи. Таза жасасаңар болот да, эже. Эми таза болгондо, мисалы, мына карачы, мисалы, нормально кетип атпадым, эмне болуп кетип атат? Жок, бул Мисалычы. жакшы, жакшынакай кетип атат. Анан тигил жасап аткан жагыңарды Жок, эми көрсөтпөдүмбү, ошондо сен эже? эле казандын башында кыргызда ушундай да, мисалы, той бересиң, бир нерсе болуп калганда киши көбөйүп кеткенде, отуну түшүп калат, темизи түшүп калат, Санэпидемстанция туурабы? эмне экенин билесизби? Билем, Билесизби? балам. Билем, барсын. Бул жакта ачып атканда ошого ылайыкташтырып, Ушинтип жасашыңар керек болчу да. Эми ошо жок, мен сени айтып атам. Мына кетти, тиякта кардарларыңызга кетти, а жаңы эле тиякта кандай Майрамга туш келип калган үчүн ушундай болуп атат, балам. Сен же кыргызсың да, туурабы? Негизичи кыргыздарчы, кыргызсың да деп атпайсыңарбы? Бөйрөк алмаштыруу, өпкө алмаштыруулардан биринчи орунга чыгып баратабыз, билесизби? Жок, балам, андай эмес. Билесизби? Биринчи орунга чыгып салт деген биринчи, наоборот, кыргыздын салты биринчи орунда турат, биринчи салтта турат. Жок, биздики ооругандарды айтып атам, кыргыздардын ооругандары. Газ баллон эмне ичинде турат? Тоңуп калган үчүн ичине кирсе болот эмес, суукта тоңуп калган үчүн. И эчтен мына берилип турчу, орду да бар. Эмне дат басып кеткен, эже? Чыгып атат. Иә. Даты чыгып атпайбы, бүйтүп кармаганда эле мына. Иә. Эмнеси? Даты. Кармаганда эле чыгып атпайбы, дат басып кеткен. Барыштар экен, э? Менен кебап жасайсыңар да, э? Ооба, мындай. Негизи элементарно тетиги бут кийимдер болбош керек, силер деген биякта производстводо эже тамак жасап атасыңар элдерге. Балам, мен ошо эми ошону айтып атам. Ладно, бүгүн элдер көп кетти. Бүгүн элдер көп кетти. Башка мени уксаңыз, бүгүн элдер көп кетти. А негизи эле таза иштешиңер керек да, тетигилер болбош керек бул жерде эже. Телефон болбош керек, газ кирбеш керек бияка. Бул жерде таза кармагыла да элементарно. Мындай жерде болбош керек. Башка мындай угуп койсоң, башка нче любой время келе да. Любой время келсеңер, эгер ошондой болсо, эже сизди эмне шыпыргы менен шыпырып атат? Эй. Иә. Мусорун шыпыра алайчы, сени коркконунан эле шыпырып атат окшойт. Жок, шыпыргы кирбеш керек бул жерге. Шыпыргы кирбеш керек бул жерге. Бул сени коркконунан эле эмне болду өзүн шок таппай атат окшойт. Деген кыргызбыз да, туурабы, кыргыздар деле. Мусорларыңарды алгыла, көмүр отдельно турсун, мангал отдельно турсун, биякта эттериңер отдельно турсун. Ошондой болот, балам. Өзүнчө салкыбада иштегиле. Ошондой болот. Элдерге просто тамак, таза тамак жасап бере болду. Балам, эгер эмки келсең, сен таптаза тамак бер. Эгер ошондо той. Бир жак тартып койчу. Мындай депчи. Буягы бар экен. Ушунча мындай бери карасаң, ушунча киши туруп, бирок залды карап. Жакта да газ баллон турат. Саламатсыздарбы? Кандайсыздар? Бул мойкаңар отдельно болуш керек. Просто тамак жасаганыңар отдельно болуш керек, шашлык жасаган отдельно болуш керек, газ баллон эшикте туруш керек. Тетиндей кафель түшүп калган жерлер болбош керек, мусорлар тетин ар кайсы жакта мусор эжеке. Андай болбош керек. Ошо бүгүн мен айтсам, бүгүн кечирип койгула. Эгер дагы бир жолу эми келер, любой убакта келер, келип келгенде ушундай бир нерсе болсо, анан ошондо эже өткөндө айтпадым беле, бар медкнижкаларычы. Медкнижкалары бар, и жанагы могу базардан алып атып кетип атып, ошолордун сертификаттары баардыгы бар. Бар да негизичи. Бүт эле мен айтып атпайм, базардан эгерде адал болуп алганда, бул жака келгенде кир жерден эгерде жасасаңар тамакты элдерге, ал адал болуп эсептелинбейт эжеке. Сиз тияктан да сатып алганда мойнуңузга алып атасыз. Мен элге адал тамак жасап, таза тамак жасап берем. Азыр майрам могу эле киши көбөйүп кетти, кечкисин киши көбөйүп кетти. А так айтып атпайм, биз бүт нормальный. Ошол атайын ошого жараша этке элдерге ошо адал тамак бериш үчүн, таза бериш үчүн обязательно мен биринчи жолу тазалыкты кармайм. Биз тазалыкты карайм менчи. Кайсы селекцияда дом шашлыкка барабыз да? Дом шашлык, э? Ошондой. Атыңыз ким эле? Айым. Айым эже. Всё, мейлиңиз, Айым эже. Салам алейкум. Не сахар берүүчү, менин атым Умар Даданов. Кандайсыздар? Бияк жанакыдай эле экен, достор. Келсең. Салам алейкум. Кандайсыздар? Не сахар берүүчү, менин атым Умар Даданов болот. Кандайсыздар? Нормально. Жакшыбы? Ошо конокко келгенбиз, көрүп коелук, карап коелук деп. Сиздин атыңыз ким? Иә. Атыңыз ким? Тартышпы бияк. Кандайсыздар, эжекелер? Жакшы алтын, майрамыңар менен. Майрамдап келип калдыңар. Силердин кандай тамак жасап берип атканыңарды карап коелук деп келгенбиз элдерге. Үйлөрү тартып койчу. Ылдый жан, биякта достор товарный соседство деген отсутствует полный эле. Эми биякта кирпичтин алып келип койгонун карап койгула. Мына ушул бойдон эле турат. Бар. Салам алейкум. Алейкум. Сиз ким болосуз? Биякта администратор болуш. Умар Даданов, не сахар берүүчү. Атыңыз ким? Жыргалбек. Ыргалбек байке, санэпидемстанция деген нерсени билесиздерби? Ооба, билебиз. А эмне аны менен иштебейсиңер? Иштейбиз, бүгүн просто киши көп болуп, неме кылып, таптаза болчу негизи. Анан, а тигил жакчы, тигил жак эмне дейт? Бул жак, ия, байке, бул жак эмне дейт? Бул жак деле таза эле болчу. Ушул жакпы? Негизи кандай болгон күндө да таптаза иштешиңер керек да, ия, байке. Жок, биз негизи майрамга билбей калдык да, өзү аз эле адам иштеши болчу. Жок, негизи такыр эле таптаза иштеш керек болчу. Ооба, таптаза эле. Что там? А эмне телефондор кирип атат, ия, бияка? Телефондор кирип атат. Жакшы эле, шеф, эмне болуп атат? Кандай дейсиң? Телефондор эмне турат дейм. Биякта кийимдер турат, биякта эт жазып атасыңар элдерге. Болбойт экен да. Жок. Сиз ким болосуз? Иштейт ушу. Ким болуп? Мындай эле. Атыңыз ким? Бактияр. Көрбөйсүзбү, Бактияр байке, кимдер менен сүйлөшөйүн? Ия. Мынакей, достор, жанагыдай эле бияк, бирок жанагы цехке караганда бул жак кичине кирирээк экен чын эле. Карап койгула, бул жакта кийимдери полный. Андан кийин эле эттер, буларды акыркы жолу качан жууган, эмне болгон, биякта жанагы 10 сантиметр өйдө туруш керек деген нерсе, андай нерсе жок. Карап койгула. Ушундай шартта элдерге тамак жасап берет экен. Бул холодильнигиңер болбойт байке? Эмне болбойт? Татпаса атпайбы? Полный. Жаңы коюш керек. Негизи эле бул комнатаңар болбойт, полный жасап чыгыш. Бул жердечи? Бүт бар. Биякта карабайсыңарбы кийимдерди? Болду. Бияка негизи эме. Полду акыркы жолу качан жуудуңар эле полду? Биякта сөөк да жатат биякта. Ал сразу жуат. Ушул жерден шашлык жейсиң. Сразу жуу керек азыр. Негизи 10 сантиметр өйдө туруш керек деген нерсени билесиңерби? Кайра 10 сантиметр. Любая продукция адам жей турган. Болот идиштер да кетет азыр. Калган бүттү да баары 10 сантиметр өйдө турат. Колач. Мына бул жанагыдай эле бар экен. Бизде условия жок да, эмне кылайлы? Кийим, сийим полный. Эмне жок да? Условия жок да негизи. Ошол условия Ошо жасаш керек өкмөт да. берген приказды акчасын төлөп берип Биякта, атпайбызбы? биякта бул Негизи саласыңарбы? токтосуңар. Саласыңарбы? Мен сүйлөп атам. Биякта саласыңарбы? Ошо салып атканда эле ушул жерде. Аракет кылып, Ушул жерде. өкмөттүн акчасын төлөп бергенден кийин силер могу причинаны чыгарбашыңар керек да негизи. Эмне Причина деле чыгарбаш жок негизичи. Эмне причина? Силер айтып атпайсыңарбы? Жүрсөңүз, Мондой. жүрсөңүз. Мен Эмне ушул жерде причина? сүйлөшөбүз. Мейли, биякта. Эмне, Бул кая элементарно бул суусундуктар деген 10 сантиметр өйдө туруш керек бул жерденчи. Жок, Биякта кийим деген эч качан болбош керек. Бул акча бул жерде турбаш керек негизи. Эми аны ыргытпайлы го эми. Жок, негизи турбаш керек. Барбы онун? Эмне характерин көрсөтүп Эмне атасың? кылып характерин Аны көрсөтүп ыргытпа сен. Эмне Сен кылып ыргыткан характерин акың жокму? Мен качан ыргыттым? Ыргыткан акыңар Мен жок. качан Ыргытып атпайсыңбы? Мен кыймылдатып атам. Сен ал Атыңыз үйүңө ким алып эле? ыргытып атасың. Атыңыз ким эле? Жыргалбек. Успокойтесь. Жана мен сенин телефонуңа алып мону чалып атам. Барбы? Демеси. Баардыгы бар. Сертификат барбы? Полный бар. Сертификат бар. Биз таза оригинал фирмадан иштейбиз. Если Эмне причина жок деп атасыңар? Жок, сиз айтып атпайсызбы? Эмне тартканга причина жок? Мен можно тартып берген. Санэпидемстанция эмне экенин билесизби? Ооба, билем, бар жок. Ошондой түрдө иштеш керек бул жерде. Кудайга шүгүр, жакшы, Аллага шүгүр. Элдерге тамак жасап берип атасыңарбы? Ооба, таптаза. Же бирөө бир нерсе болду. Жүрүңүз, айтыңыз, бирөө. Жүр көрсөтөйүн. Жүр көрсөтөйүн. Мына элементарно бул болбош керек бул жерде. Кайер болбош керек? Бул жер. Бул жер кафель болуш керек бул жерде. Бул жерде кафель болуш керек бул жерде. Условия жок эмес, бул жакта ачып атканда эле ойлош керек ал. Бул жакын эле ачылып буюрса. Бул кирпич эмне турат анда буякта? Кайсы кирпич? Бул кирпичтер. Ошо пайдасы тийген үчүн ошол жерде турат. А ушундай түрдө жасаса болобу элдерге? Таза деп атпайсызбы? Бул таза, эч ким отравление болгон эч нерсе жок, жабык деле жок. Кудайга шүгүр, жакшы, баары макташат. Ушул жерде буюрса эми жок, таза жасап берсе болобу? Аракет кылып, эми ошо аракет кылып атпайсызбы? Жок, аракет кылып атпайсызбы? Жок, бизде ушундай эле жасап берем деген. Жок, негизи ошо аракет кылып атпайсызбы? Товарный соответствие деген бар. Болар болбош керек. Боларыңар дат басып кеткен мисалы. Карабайсыңарбы бул жерде? Кылып берейин. Эмне? Ошондой эле баары эле кыйын экенсиң. Эмне сумманы чыгарып берейин? Карасаң, интернетке кирсең эле не сахар, не сахар. Силер айтканда эмне сумма чыгарып берейин? Арка ачымай да силердикичи. Эмнеге? Мына бергиле мында, мондой кылгыла десеңер, биз ушуну кылып беребиз. Айтып берип атпаймынбы мен? Мындай кыйын болуп эле, Айтып баарын эле берип атпаймынбы? өзүңөргө чечим чыгарып алып эле, биз жакшыбыз, биз тазабыз. Санэпидемстанция боюнча элге таза тамак жасап бериш керек, билесиңерби? Өпкө алмаштыруу, боор алмаштыруу боюнча Кыргызстан биринчи орунга чыгып баратат дүйнө Жок, жүзү негизи боюнча. биздики таза эмес Дүйнө болуп жүзү атабы. боюнча биринчи орунга чыгып Бизден баратат. ушул жерден бир нерсе болду, Билесизби? байке. Билесизби? Тетиги жерлериңердин шартын карагыла, кандай жазып атканын. Ошого Биз эми деген аракет кылып 4 атпайбызбы? жылдан ашыктан бери Эми ушул ошо жөнүндө аракет жүрөбүз. кылып Бизге атпайбызбы? үйрөтпөй эле койгула сиз, Жыргал байке. Биз ишибизди так билебиз. Бул жериңерди тазалап албайсыңарбы? Силер өзүңөргө эле жакшы болот да, э? Алиша, айнама. Эч нерсеси жок. Товарный соседство деген эчтеке жок. Эмне кылып мешать этип атам, кыздар? Болду эми, алар кыз бала да алар. Эмне кылып мешать этип атам сизге? Алла, чачтарыңар жыйнагыла. Элге тамак жасап берип атышат. Баяктарды карап кой. Үстүн желей кайра эле. Блок басайын деп эле калыптыр биякта. Мени жаман көрүп атышат го бияктагылар. Кайра таза жасап бергиле элдерге десем. Эч ким жаман көргөн жок. Медицинский книжкаларды көрсөтпөйсүзбү? Бар, үйдө болчу. Азыр көрсөтүп койгула. Үйдө болчу. Эмнеге үйдө сактайсыңар силер? Жаңылып аткан. Жаңылып аткан. Общийби? Ковидтен, ооба, ковидтен. Общийби, бүт бармы? Ковид качан ковид болду эле? Иә, байке. Жай айдын айына төрт жаңылап турабыз. Бүт барыңкы бир моментте андай болушу мүмкүн эмес. Бир эмес, 3-4 бир моментте. Биз азыр Маевкадагы дом шашлыка деген жердебиз, достор. Силерге көрсөтүп берип, кандай акыбалда бизге тамак жасап берет деп шашлыктар. Сөз жок. Эч кандай талаптарга жооп бербейт. Да, бизге үйрөтүп атышат да. Аге, достор, Маевкадагы азыр дом шашлыкага келдик. Кандай шартта тамак жасап берип атканын көрсөттүк сиздерге. Аке, биз менен чогуу чыгып калыптырбыз. Эмне, бирөө эметти. Эмнетти? Силерге айтты, ушак текшерип. Элдер суранып атат. Кандай шартта тамак жеп атабыз, ошону көргүбүз келип атат деп. Негизи заготовка биякта эмес, заготовка бияка только даярданган сайын. Ошо даярданганыңарды көрбөдүкпү? Кандайсыңар? Саламатсыздарбы? Не сахар берүүчү Умар Даданов. Кандайсыңар? Жакшыбы? Иштеп атасың? Администраторбу, кухняга ким жооп берет, чакырып коесузбу? Телефон тартып койчу. Саламатсыздарбы? Кандайсыңар? Как у вас дела? Келбейсизби жакыныраак? Не сахар берүүчү Умар Даданов. Деме, халат берип коесузбу? Халат, чепчик барбы? Же жокпу? Конокторго. Колду качан жуудуңар эле? Бул жерлерди тазалап турбайсыңарбы, я? Мындай жерлерди. Негизи ушуларды тазалап тургула да. Силер деген айтпайсыңарбы? Элге тамак жасап берип атасыңар да силерчи. Туурабы? Иә. Картошка, эттер. Картошка менен эт бир холодильникте турбаш керек. Бул жерлерди жуудуртуп караңызчы кебет элени. Бирок жакшы, полуңар таза экен. Столдун үстү тиягы, в принципе, жакшы. Бирок мындай жерлери жаккан жок да мага. Дубалдын керин карап коюңуздар, бул жерди карагыла. Бул эмне? Көгөрүп кеткен эмеспи? Иә. Бул болсо кир экен. Бул болсо кир экен. Ошо фольганы боякка чейин тартып салбайт белең. Бияктан чөт да көрүнөт. Мынтип турган тамак аштын үстүнө чөт биякта. Сиздин атыңыз ким? Нургелди. Бияктар тазалап, кичине тазараак болгула дейм. Элге жасап берип атканда бекер берген жоксуңар да. Туурабы? Жок, жумуш убагы болгондо дагы любой ситуация болсун, уксаңыз мен, любой ситуация болсун, таза жасап берип коюшуңар керек, туурабы? Акчасын алып атканда. Мына мунун алдында карап койгула. Боларбы? Боларбы? Ушуларбы? Жуулган эмес көптөн бери. Биякта эмне телефон турат? Ушу телефондордон кутула албай койдум мен такыр. Мынакей, достор, пример, кухняда ушундай раковина болуш керек. Бияктагы байкелерибизге колдорун бат баттан жууп турган коюш бул жерде. Бул жагы жакшы, таза. Могу жерлерде эми элементарно ушуларды жыйнап коюп тургула да. Газ эмне биякта турат? Газ эме, кышында бизде өзү эшикте турат, анан азыр тоңуп калып атат да. Бир жума эле тапачылап атат. Баягы бир эки жолу тоңуп калды эле. А бул жарылып кетсе ким жооп берет? Кудай сактасын. Кудай сактасын. Ошо кудай сактасын деп эле жүрө беребизби? Карагылачы, огнетушительдериңердин кирин. Жок, жакшы эле, жеп албайбызбы? Мону эшикке чыгарып койгула, ошо эшиктен тоңуп калып атса, эшиктен тоңуп калып атса, ошо эшиктен жылуулап, ошондой жерди коюп туруп, анан эшикке койгула да муну. Анткени биякта байкелердин жашоосуна силер жооп бербейсиңерби деген суроо. Жарылып кетсе эмне болот? Ошолорду карагыла. Ар жагыңыздар кир. Ошолорду карагыла, э. Эми ушул тазалык элементарный эле нерсе го дейм, эми ушул тазалап тургула да ушул жерлердичи. Тиякта эмне, домкрат жатабы, эмне деди? Жок, эме, стол. Стол? Асан аке, телефон колдонбоңуз, э? Анан өзүңүздүн эле коопчулугуңуз үчүн биякта айтып коюңуз, эшикке чыгарып коюшсун, э? Анан кухняда силер өзүңөр иштеп атасыңар да, туурабы? Анан өзүңөргө таза кылып алсаңар жакшы да, удобно иштегениңизгечи. Анткени силер жасап берип атасыңар да. Ошого да айтып койгула, э? Ушу дом шашлыкканын азыр үчөөнү тең кирдик, үчөөнү тең жок. Бүт барыңкы үйлөрүндө экен. Эмнеге? Интересно да? Кызык болуп атат. Биздин бул көрүүчүлөрүбүзгө деле кызык болуп атса керек азыр. Бир нерсе деп айтып койбойсузбу? Десакырын көрүүчүлөр. Эми бул жерде койбойбуз деле, надеюсь. Сиздер эми кайра да бир жолу келесиздер да. Ошого сөз коюм деп атам, алып келип. Азыр алып келейин десем. Алып келесизби? Жок, алып келейин десем алырсың. Всё, мейли. Мынакей, достор, биз бүгүн дом шашлыка деген жайларды полный кечинде бүт баарын тең рейд кылууга чечтик. Үчөөнү тең сиздерге көрсөттүк. Кайрадан эле өз бааңыздарды өзүңүздөр бере аласыздар. Не сахар командасы менен чогуу бүгүн ушундай рейд жүргүздүк. Чоң рахмат.